Алым сабак болот го дейм, э? Канакей. Улгусун улап термеден, бүгүн учурашам эл менен. Ой, сен учурашсаң эл менен, мен учурашам сен менен. Жумшак кыял, кыз мүнөз, жуп болдум мундус мен менен. Мен дагы жуп болуп турган кезегим жумуртка баш эл менен. Жулунган дөбөт өңдөнүп, Жууратбек, сен кайдан келди элең? Дөбөттүн жайын козгобой, дөбөт деп эле боздобой. Жугумдуу кептен ырдап өт, байке, жуп болгондо мен менен. Жуп болгондо жулкунган жубарымбек эле баласың. Минтип жүрсөң, бир күнү сен өз азууңду кагасың. Аңдап аңдап олтурсам, сенин жашың улуу болсо да, бирок жамагырдан чаласың. Бирок жалпың элдин кашында сен дагы жагымдуу кептен табасың. Сен чала деп де такыр айтпагын, сен дагы жапжаш баласың. Мен тулпар болсом, артымда салаңдап жүргөн маласың. Бир аз тартып тартып ырдайын, болбосо тамашаны көп айтып, мундуз таарынтпасын агасын. Сенин кээ бирде эркелеп кетсең, мүнөзүң дал ушундай. Агабың атасына карабай, сен дайыма эле кагасың. Жашың келдиң 30га, биздей болгон балдарды, байке, чоңойсоң, байке, чабасың. Чоёктой берсе тил албай, анда биздей агалары сабасын. Андыктан азгырылбай жаманга, байкең, айталы сөздүн данасын, даанасын. Айтып ке, ырдап кетели мынаң айтылуу кыргыз калаасын. Туура айтасың, досум ай, бүгүн иштетели жакшылап менин ушул парасын. Мынаң аңдап аңдап олтурсаң, байкең, албан түркүн ой курсаң, куюлтуп айтып ыр менен купулун элдин толтурсаң, бирде болсоң иним деп, бирде болсо досум деп, бирде болсо келгин деп, бирде болсоң отур деп, бирде болсо күчтүүсүң, бирде какарма уяңың. Айтор алтымыш бурку жыландай, сенин ар күндөн өзгөрүлөт кыялың. Байке, түшүндүрүп бергениң, мен муну кантип туямын? Бүгүн келип турганда бүркөбөйүн кабакты. Бүгүн элге булуттай тим эле жаадырайын жамакты. Тең эле бербей жаш балага мен бүгүн көрсөтөйүн сабакты. Эй, кайгы жок, мен өзүм тим эле колдонгондон эмесмин деңизге түшчү калакты. Байекем, менин байекем, эмне дейин ырыңа? Калкым деги калкым берсин баасын сенин кайрыган казаларыңа. Андыктан кандай ырды сунсаң да, кандай кепти айтып турсаң да, мынаң улуулугун кыргыздын улагандан болуңуз, уламалуу кептерди курагандан болуңуз, байыркынын жолдорун улагандан болуңуз, бабалардан ак бата сурагандан болуңуз. Алтындай болгон жанага сиздин аткарылсын оюңуз. Мына мен сизге айтып кетейин, кыргызга айтып кетейин. Мына улуулугу кыргыздын улуу тарых өнөрдө улуу жол баскан, бул өнөр урпакка биздей көрөнгө. Оома дүйнө бул жалган, бирден отургузат бийикке, бирден оодарып ийет төмөнгө. Алп дүйнөгө кызыкпай, калкыма көрө кызык өнөргө. Мына байеке, карап олтурсаң, бирден адам кубанат, бирден адам муңаят. Жатып китеп окуудан жан дүйнө жиби чыңалат. Көөдөнү сокур адам көп көр тириликти кубалап. Бирден адам кубанат, бирден адам кор болот. Бирде күлүк элирет, бирде күлүк чоор болот. Бирде шумкар теминет, бирде шумкар кордолот. Бууданга бул бакыт буудай беде болжомок, саяпкерге бул бакыт сандаган күлүк ичинен суурулсаң аты жорголоп. Байеке, күн карама күн деңсейт, жар канаты түн деңсейт. Көлөкөсүн куугандар көр тирлик байлык миң деңсейт. Адамгерчилик ыймандуу, акыйкат аруу дил деңсейт. Анан өзүңөн ушул табышмак, байке: көөдөнү сокур ким деңсейт? Жетпеген жакыр ун деңсейт, чыраксыз калган күн деңсейт, мурду жыт билбеген жамандар алар жыттаймын деп гүл деңсейт. Ал эми сен айткан көөдөнү сокур жамандар алар ар убакта пул деңсейт. А биздей болгон акындар ар убакта ыр деңсейт. Ырда ыр деңсеп, алар дайыма анын үстүнөн анан ир келет. Байкасаң, иним, ушул дүйнөдө акындар жашоого дайым бир келет. Эй, сен өңдөнгөн акындар жарала бербейт күндө эле, муну дайым бил демек. Андыктан комузду сайраткан илгертен үч кыл демек, ушулардын баарысы акылыңа кир демек. Ай, баракелде.